Бас, кет. Баста. Кыйын. Бер, бас. Кудай буюрса, жеңил болот экенбиз. Тойду нормально өткөзөлү мына. Жакшы жүргөн кызыбыз бар да. Бар, ошону ала качып бериш керек. Ооба, туура. Толкунданган, толкунданып атам мен, үй бүлө курган атам да. Мен жөн эле мындай бир отуруш же мындай шеринеге барбай элемин да, мен үй бүлө курганы баратам. Бир аз кеп чыгарып кетпедикпи? Кептин эми төркүнү мындай болуп атат да. Кыз а дегенде кулун тайдай болуп эле, жашынан өсүп, эчтеке көрбөй эле, бу жигитти көрбөй эле, анан кийин келип, ошондон эле келип отуруп, ызы чуу күрүгү болуп, бир уруш, бир талаш болуп жүрүп, анан кийин ооздукталат. Ооздукталат. Ооздукталганда а дегенде эме болот, келгенде эшигин көрүп окто төрүнө кийгендей өтпөйт. Окто кийгендей болуп, андан кийин тынчып, анан ооздукталып, анан кийин арабага үйрөткөн аттай болуп эле, тынч, жакшы эле жашап алып калат. Эми андан бөлөк деле Жок, бияка бүт эле болбой калат экен араба. Жок, эми ошондой эле болуп Жок, негизи ошондой эле болуп атпайбы. Жол тарталы. Салам. Мен Сезбеккалиев, мен биякка записка келатам азыр. Ырчымын, обончумун, актермун жана жакында эле ушу Бусал кинокартинасындагы Мурат деген адамдын ролун жасаткам. Мисалы үчүн, мен үч төрт окуяга катыштым. Бир жолу, мисалы үчүн, менин агам эле да, агам ушу өзүнүн классташын ала качкан. Анан кийин ушу белгилүү адам, сиз өзүңүз ала качууга катышкандан кийин, ушул ала качууну пропагандалап жайытат деп ойлойсузбу? Көбүнчө азыркы пропаганда эмес, бул жөн бул салтты кичине эсептеп гана коюш керек. Ала качып, ала качып, ала качып, аргымактар арыш керек. Азан атып, азан атып, азан атып, азаматтар намыска бек. Шамдай жанып алышып, шамал менен жарышып. Кыргыздын өсө турган балдары дагы бир кулундар болобуз, кыргыздардын. Ооба, салтты таштабаш керек, улантыш керек. Илгертен эле ата бабабыздын баары эле ала качып келгенде, биз деле ала качабыз, ала качып эле келатабыз. Кыйкырганда эле барып эле алып жулуп качайын. Ооба, ийесиң да. Жак жеңип алып, сен аркасында, мен астында. Башка жерде. Ошо менен. Кай, анда биз аттаналы. Жылалы. Эртерээк барып. Эрте барып, эрте ата энебизге кеңешели да, жол тарталы. Мисалы үчүн, мен ага моюн бербей атам да. Эми Ильяс, мен деле бир күн ооруп, бир күн соо. Бул келин деле өз турмушун өздөрү көрүп атышат. Тияка басышат, бияка басышат, өздөрүнүн турмушун көрүш керек. Анан кийин эми биздин оокатты кылыш үчүн мен дагы ушундай оорума байланыштуу, мен деле аябай ооруйм кээдечи. Ошол үчүн мен деген ушул оокат жайымды бүт баарын ушу келин уулга тапшырып койсом. Жакшы жагын ойлоп атабыз да азырчы. Пландарды куруп, кандай алып коюш керек, эртелеш керек деп, жумуштарды бүткөзүш керек. Мына күз келди эми. Жакелешип, жулкулдашабыз дегендей. Эми уруш эмес, мындай кеп кеңешке келебиз. Эми жакшылап кыймылдагыла койгун, куурабай. Мени кууратпагыла койгун. Сөзсүз кыймылдайбыз. Ызы чуунун көбү эмес, азы жакшы. Азы жакшы. Баары тынч, тынч үй бүлө болуп калсак, конечно. Ызы чуу кылбайбыз да. Ызы чууну, ызы чууну, любой ызы чууну басып жүрбөдүк беле. Жолуң шыдыр, жолдошуң кыдыр барып болсун, аман эсен барып, аман эсен кел, ак жоолугуңду алып алып алдыңа кетейин. Менин Кудайдан тилеген тилегим ушул. Оомийин, бисмилла деп айланайын. Эми аягында тең түшөңдөн өзүм айтайын. Жеңе кармап кой. Эми Ильяс бай, как кыргыздын жигиттери мындай эме кылчу эмес, эки жолучу. Эми бир жолу эле кылып, бир жолу эле барып келет, бир эле барып, бир эле келип эле. Туура. Ушундай жакшы кеп кылалык. Эмне дейбиз, сизге ак жоолук, андан кийин ден соолук, аяш экөөңө. Ушинтип эле экөөң. Кудай буюрса, келип калсаңар, кол кармашып бар болгула. Таңкенде келатканда. Эй, тормоз басма. Жакшы барып, жакшы келгиле. Жолуңар шыдыр, жолдошуңар Тарткан жок. шыдыр болсун. Ак жол каалайм, ак жолукту аман эсен алып келгиле. Жакшы. Кызы арнаган махаббат сезим эч кимге. Ала качып, ала качып, ала качып, аргымактар арып келет. Тойдон келген жолуктарым. Ошо жолукту табынса, ошо күйөөгө тийип деп эметип. Эсептелет, эсептелет, бүттү. Жок, кетпейт, андайга барбайт дейле. Ургачы киши андайга барбайт, ал жаман болот. Ал биригөөдөн чыкканга барабар болот. Аны деген аял дегенге барабар. Эл эмне дейт? Эл деген аны деген уят кылат, өзүңөр түшүнөсүңөр да. Эми аны уят кылат. Бир күйөөдөн чыккан эме ал экинчи, ал тиги бир эки аял алган эмеге эле барабар жигиттерге барат да, кишилерге барат. Анан кийин ал кыз андайга барбайт ошол. Эртең жолукту ким салат? Мен салам дей. Ала качып, ала качып, аргымактар арып. Азанаты, азанаты, азанаты. О, кара жайга. Апам байкен жөнүндө. Мен мына баары мына кара жаным коесуң. О, койбойт да. Ооба, мен эки жака бөлмөк жака алып келген жерим жок да, кара келчи. 2-3 күн күтүш керек экен. Неме, азыр деген атасына куран окутуп атыптыр да, анан ошону күтпөй эле ала качып кетип калышыптыр. Ошол ошонусуна эле мынтип калды. Азыр тынч эле, мындай коркпой эле койгула э. Эми Кара кулдун үйүн көрсөтөм деп. Байкеси чырдап атпайбы. Мен эчтеке кылган жокмун, мен эчтеке кылган жокмун. Отурдум, келдим мен. Андан бир кейбей эле койгулачы, мен ала качып келген жокмун мунучу. Алдыңа кетейин, ай, айтчы. Андай эмес, жок болсо айтпай коесуң. Айтчы эми, айтчы эми, айтчы. Жана суу койбойбу? Ай, берекем, алдыңа кетейин эми. Алло. Жакпай эле эмне, кандай аял деп ойлоп атасыз? Бир эле көргөм. Качан дебейсиң, бүгүн көргөм, азыр. Анан машинага салышты, анан келди, болду. Эмне болгон экен, канчада экен, эмелерин билбейсиңби, маалымат? Билбейм. Жактыбы? Кантип жашайсыңар кийин? Кантип жашайсың, кетип калып.